Саламатсыздарбы, группа! Мен өзүмдүн жакшы результатым менен бөлүшкүм келди. Бул оливка майы менен расторопшаны ичип аттык. Биз үй бүлөбүз менен ичебиз. Пайдасы эң жакшы. Биринчиден, жолдошум экөөбүз эми вес таштадык. Анан кызымдын ичип атчу эле, ошого жакшы жардамы тийди. Эртең менен бир кашык чай кашык лимондун согу менен ичип атабыз азыр. Азыр дагы алып кетип атам. Менин жумуштагы кыздарыма дагы жакшы результат берди. Жумушта бир кызым жакшы 6 килограмм вес таштады. Ошол сиздерге ушу менин жакшы результатымды бөлүшүп кетким келди. Колдонуп ичип көрүңүздөр. Кимде ушундай көйгөй болсо, ич катуу, ашыкча салмак болсо, бир курс лечения жасап көрүңүздөр. Мен деген 3 айдан бери ичип атам, 3 айлык результатым эң сонун. Сонун, эже. Ошондо кызыңыз канча күндө бир барчу эле чоңго? Кызым 3-4 күндө бир барчу. Анан эми баягы улуу сөздө уят жок, канап кыйналчу, гемоглобини түшүп кетет ортодон. Анан ошону ичкенине мынакей 1,5 ай болду кызыма, 1,5 ай, 2 ай боло элек. Туалетке регулярно барып калдым дейт и канабай калды дейт. Сонун, сонун результат. Ошо менен сиздерге дагы мен себепчи болоюн деп, өзүмдүн результатымды айта кетким келди. Алып пайдаланып көрүңүздөр. Чоң рахмат, эже, Алла ыраазы болсун.